Ассалому алейкум, урматтуу «Бишкек Кабар» YouTube каналынын катталуучулары! Ассалому алейкум, алыскы жактан көрүп жаткан мекендештер! Амансыздарбы? Бул ирет сиздерге Бишкек шаарынан сатылып жаткан жер участокту көрсөтүүнү улантабыз, көрсөтөбүз. Сиздер жакынкы күндөрү ушул Бишкек шаарынан участок алып, турак жай курууну пландап жаткан болсоңуздар, ушул видеону толук аягына чейин көрүп, көңүл буруп туруңуздар. Биз кыскача түшүндүрүп кетели. Видеодо көрсөтүп тургандай эле, Ала Тоо эки коңшу Улуктоо көчөсүнөн 9 соток жер сатылат. Жалпысынан 9 соток, ал эми 4 сотугу жашоого, 5 сотугу турак жай курууга бөлүнгөн. Өздөштүрүүгө 9го 11 чоң үйдүн фундаменти. Ал эми бул жерде свети, суу, септиги бар, кабатыр ала албасаңыздар болот. 82-мектепке, ошондой эле мечит, ФАПка, главный трассага жакын. Үйдүн ээси менен байланышканыбызда, ээси өзү дагы айтып кетти: үйгө жете турган 6,5 куб жыгачы дагы бар дейт, азыркы учурда башка жака жыйдырып койгонбуз дейт. Үйдүн фундаменти кухня, санузели топкасы менен курууга ыңгайлуу куюлган дейт. Бул үйдүн ээсинин номери, сиздер жазып алсаңыздар болот, биз ошондой эле описанияга дагы калтырабыз: 0556 74 08 05, 0556 74 08 05. Аты Абдурасыл аке. Кызыл китеби бар, тех паспорт, ДКП баары бар. WhatsApp номерин дагы жазып алсаңыздар болот, биз аны айтпай эле бул жака калтырып коелу. Баасына келели, 18 000 доллар, сүйлөшөбүз дейт. 18 000 доллар деди, чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Экинчи номери дагы бар, аны дагы жазып кетебиз: 0704 43 71 00. Кайталаймын: 0704 43 71 00. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздерде дагы ушул сыяктуу турак жайыңыздар же жер участогуңуздар болсо, тез арада срочно сатам же вариантка деп сатыкка коюп жаткан болсоңуздар, бизге реклама берсеңиздер болот. Биздин телефон номерибиз 0771 55 17 96. WhatsApp дагы бар, түз дагы чалып байланышсаңыздар болот.